Назанин! Биё, биё! Иди сюда! Эй, братишка, эй! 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 Эй, я саптым! Эй! Давай мен келебей! Эй, келебей! Эй! Назад, назад! Эй! Эй, эй! Эй! Иди сюда! Мамедуан мегӯям бозаром. Ярок, ярок! Тажикстандын жарандары өз үйлөрүн өрттөп жатат. Бул тууралуу УКМКнын чек ара кызматы билдирди. Саат 2:30га карата кыргыз тажик чек арасындагы кырдаал чыңалуу бойдон. Тажикстан жарандары ууга түшүү токтогон маалда Багдари калктуу конушундагы өз үйлөрүн өрттөй баштады. Тажик тараптын мындай аракеттери кийин кыргыз тарапты айыптоо үчүн атайлап жасалган чагым болуп саналат деп айтылат маалыматта. Тажикстандын бийлиги жоготуулар тууралуу маалымат тарата элек. Видеого лайк басып, подписаться деген кнопканы басып, жанындагы коңгуроочону сөзсүз түрдө унутпай басып коюңуздар. Акыркы маалыматтар так жана даана бизде берилип турат. Кыргыз тажик чек ара тилкесинде саат 9:00гө карата чыңалуу бойдон сакталууда. Бул тууралуу УКМКнын чек ара кызматынан маалымдашты. Ага ылайык, тажик аскерлери буга чейинки макулдашууларды бузуп, саат 8:50дөн 8:55ке чейинки Баткен районунун Паскарх жерлигине минометтон ок чыгарган. Саат 8:55те аткылоо токтотулду. УКМКнын чек ара кызматынын Баткен облусунун аймагында жайгашкан бөлүмдөрүнүн өздүк курамы учурда кырдаалды турукташтыруу боюнча иш чараларды жүргүзүүдө деп айтылат маалыматта.